секілбеді. 14 малдың мойын қилиш мақсатында үстіме шығып секіріп, беттерге тейіп, пұттым өзіңдеп, пұттарына кешен өптіргенде патинкасыншы. Сен азыр қатын қылып қойым, жерде дубинканы антып салып берем, мintip тығып берем дешіп, шымдар шыпырышып алып, сайғылашып алып көргенде. Анан ошо пакетте кигизип алып туруп, чумтук туратындар алып туруп, дем алып бассанчы. Кыскасы дедим, мен айткан нерсени дедим, но делодо жазылган кандай болсо, дәл ошондой кылып айтып беришиң керек деди. Ошо апам өткөндө да булар чыгарткызбаганда, сигареттин пачкасына үйгө кат жазып чыгаргам. Азыр эми ошондон бери ушуда майып болгон калдым. Не касал bu bu. Kol. Tibe. Мен өзім атым Чыныбек Құрманбек, 1980 жылы туылған. Бұл орған себебі 2007 жылы милицияға түшкенмін. Подозрение дешіп алып барышып тұрып, біреуге мал айдашып қойды дешіп тұрып алып барып, 14 малдың мойын қилиш мақсатында қылышқанда. Бұлар осы жерде иесінің ішінде ұр тоқмақ алышып, бағанда пакет, жанандай пакеттерді кигізіп ұрчеле, атомдарды ичкісчеле, қиналып тұрып, дубинкалар менен ұрчеле, тушап, чөкөлөтіп, пұттардан байлап ашып алып. Әр нәрсені қылышты да, ақырында ошо 14 мал мойын қиліп 2 айдың içinde. 14 күн бе 12 күнде 14 мал мойын қилген да. Күнде ертеменен bir алып чыгып урчу кечке мал bir алып чыгып урчу. Ошон үчүн булар кыскасы кылбаган нерсени кылышып көрдү да. Акырында ошо сотко барганда анан ошо правозащита аркылуу акталып чыккан да. Булар мен биринчи күнү барган күнү эле сурак кылып баштаганда ошо углен розысканын балдарычы. Булар сурак кылганда мен эми болгон нерсени көргөн нерсеми айткан да. Ушундай жолдо кетип атканын айдашкам депчи. Мен анын жанагысын билген эмесмин да. Уурлук экенинчи. Айдашып койдум десем болду, сен бүгүн буга деди, сен шериксиң деди. Анан биринчи эле ошо экинчи ташта баштаганда булар пакет кийгизиштичи. Атамдын рахматы бар эле, атамы сиз деди, чыгып туруң деди. Бул да кичине сурай турган нерсебиз бар, сурап алайлы деп туруп. Атам эшикке чыгарып туруп, жанагындай пакетти кийгизип алып туруп, чумтуктуруп баштаганда ошол жерде элечи. Кайсы жерде бул? Жаллаттабы же Аксынын өзүндө, ИВСте. ИВСтин экинчи ташында башталган буларчы. Чумтуктуруп, пакетти кийгизип туруп, дем ала албай калганда кайра пакетти алып, сурап жана кылышыпчы. Анан мен ачыгын эле айтып койдум, ошону кыйнай бергендечи. Мен ушундай көргөм дедим, айдашкам. Бирок дедим мен анын уурлук экенин билген эмесмин. Дегенден эле болду, сен шериксиң деди. Эшикке алып чыкты, атам айтты, сиз болду деди, балаңыз мойнуна алып атыр, сиз кете бериң деди. Деди, кандай мойнуна алат? Мен астымда сурак кыл деди. Мен астымда жана кылчы, сен деди, буну уруп атсың, мындай көрүнүп эле тур десе, жок, урган жокпуз, өзү айтып берип атыр деди. Атам сыртка чыгарышып туруп, мени ИВСтин ичине алып киришип койду. Кечке мал келди. Ошо 3 углан өскөн балдарычы, 4өө болушуп келген биринчи келгендер. Момун, Жолдош, Кыял, анан ошо Нештат не бала бар эле. Атын жөнүн ким экенин билбейм да. Ошо 4өө келди, экинчи ташка алып чыгышкан да булар. Экинчи ташка алып чыгып туруп, мондай столго отургузуп, наручникти салып туруп, колум аркага наручникке кошуп туруп, столго салды, отургузуп алып туруп. Анан ошо пакетти кийгизип алып туруп, чумтук туратындар алып туруп, дем алып бассанчы. Өзүм жоготуп кетип атканда пакет суйруп алат дагы, кайра сурак кыла берди. Анан 3 күнгө чейин мен жана кылбагам да буларгачы.
мойныма алган эмесмин да. Мен ошо бир көргөн жанагым айта бердим. Булар ошентип 3 күн катарынан ошентип кыйнаша берди. Пакет кийгизишти, жанагындай цемент пепельницалар болот го. Ошондо кайланып башыктарга чейин чапкылашты. Отургузуп алыпчы, сүйлөп бересиң мага депчи. Акырында ошо 3 күндөн кийин анан булар эртең менен келди дагы ИВСтен алып чыкты, спорт залга алып барды. Ошо ИВСтин өзүнүн аркасында спорт залы бар эле. Спорт залга алып кирди дагы, спорт залда мындай дубалда жанагындай шатка окшогон баягы адамдар азылып, жанагындай качать эте турган жаналар бар экен. Ошого колум аркага алды дагы, тике кылып туруп азып туруп путум учу менен тургузду мындай кылыпчы. Анан пакетти кийгизди башыма. Пакетти кийгизип жанагындай бакалашкада сууду куюп туруп толтуруп туруп. Баягы пакетти бубаттагы бөйрөккө бир койгондо баягы азылып, өзүм жоготуп кетип атканда пакет суйруп алат дагы. Бакалашкада суу бар экен, мен аны билген эмесмин. Алды да муну ичесиң деп туруп оско койду эле, баягы мен билген жокмун да, суу экен деп баягы кыйналып атканда. 1-2 жолу жутуп бердим. Жуткандан кийин анан билдим да, бунун атом экенинчи. Баягы бир постоянно эле иштерим кызып, баягы дем ала албай кыйнала баштадым. Булар кайра дагы ошентип пакет кийгизет, кайра суйруйт. Анан отургузду дагы паровой отопление колун наручникти салып туруп, чөкөлө отуруп буттан ременди тартты. Анан ошо Кыял деген Улан Рөсканын баласы. 2000 желкеме чыкты дагы, үстүмө чыгып алып секирди. 1-2 жолчу. Анан уже жанагы болгонго болбой калды да, анан мойнума ала баштадым чекесиненчи. Болду dedi, sen бирөө мойнуна алып атың, калганда билесиң сен деп. Анан ошентип нагрузканы бере баштадым. Мен желкеге чыгып алып үстүмө секирчи эле. Анан акырында туруп алып ошо үстүмө турган жеринде шылдыңдаган күлүп жанындагыларга айтыпчы. Мынакей бүтүп бардыгы мойнуна алат азыр деп. Патинкаларын өзүм патинканы деген. Патинкасына кечен өптүргөн да буч. Ошо отурган жеринде беттерге тебип сүйлө депчи. Кийин ошондон 2-3 күндөн кийин кайра ИВСке келди. Кеч камал келгенде ИВСтеги отурган дежурный милиция чыгарткызбай койгон да меничи. Буга мен саат 8-тен эртең менен 8-ге чейин мен жооп берем десе, сен жана албайсың. Буга биз өзү жооп беребиз деп. Мени бир жолу дагы тергөөчү өзү тергеген эмес. Опердин балдары гана тергеген. Булардын өзүн жанагызы мен кийин сүрүштүрдүм да, сураштырсам, опер көчөдөн кармоо алып барып бериш керек экен да. Булар мен тергөөгө бир жолу барганымда бир күн апарган, калган күнү бардыгын ушулар оперлер өздөрү сурак кылган. Делону алып келчи эле, астына коюп койчу эле, ошо кечкурун алып чыгышып алып туруп, экинчи ташка алып чыгып. Делону алып келип туруп, кол кой дейт, окутпайт жанагынычы. Алдыма таштайт, мыного кол кой дейт, кол коюп берем. Акыркы ошо 10 күндөн өткөндө уже бөйрөктөрүм ооруй баштаганда, кыймыл кыйындапчы, түндө жата албай калгам. 15-21 айдан өткөндө уже бөйрөктөр отказ кыла баштады да, пешеп кылганда пешеп кыла албай, кыйналып, жата албай калдым. Матрасты мындай алып төрүп, колтугума кымчычы элем да, отуруп уктачы элем да. Сырттан ИВСтен такыратып келишип туруп ошондой алып чыкчы эле да. Экинчи ташка алып чыгышып алып туруп, пакетти кийгизип урду. Жанагындай дубинканы алып келип алып туруп, муну сандырга урат. Тамандарга урат. Чөкөлөт отургузуп алыпчы. Таман урганда баягы нияктагы ургандар көгөрүп кетет экен да. Таман урганда көгөрбөйт экен буч. Тамандарын бир элден ашык болуп саргайып кеткен да, шишипчи. База албай калган. Ошентип жүрүп, булар мен өзүм жогото баштап, жанагы ол ИВСтин ичинде тура албай белмен ылды иштебей калган да. Аны скорый чакырган. Больницаданчы. Скорый чакырып, бир аял келген. Ошо аял кийин сотко чакырганда ham келбей койгон да, ошо аялчы. Бу келди дагы, буну деди, срочный больницага чыгарасыңар деди. Больницага чыгарып, лечение кылбаса болбойт. Уже бөйрөктөр жанагы болуп баштаптыр депчи. Дезе ошо Момун менен Кыял жолдош үчөө турган да ошондо да. Буну деди, ушул жерде лечение кылса болобу деп сурашкан да. Сураганда болот деди. Ал үчүн бир адам постоянно каттайт. Дезе биз өзү сүйлөшүп табабыз, каттатабыз деген да. Жанагы скорыйда келген медсестраны жөнөтүрдү да, кайтып ИВСтин ичине алып кирди. Алып кирип анан сен эмне булардын астында ар нерсени бир сүйлөп атырың деп туруп, анан кайра да уруп жана кылыша баштады да. Кордошуп ар нерсени кылышып. Ошентип жүрүп жанагынын кабинетине алып кирди. Бир анча убакыттан кийинчи
колтуктап жетелеп келди дагы ошо тергөөчүнүн кабинетине. Мунуга кол коюп бересиң деди. Тергөөчү деп ошондо сурадым да. Мен дедим, кагаздарыңызды кандай экенин, эмне жазылганын көргөн жокмун го десем, сен полный мойнуңа алып бүтүпсүң деди. Мага болгон жанагын кол коюп бересиң деди. Мен сени тергөө кылдым деген жанагы деди. Анан кагазына кол коюп бердим. Ал тергөөчү эшикке чыккандан кийин булар кирди да үчөө. Наручниктер колго салышып, буттарды байлап, шымды шыпырышып алып туруп, мен сени азыр катын кылып коем, ошол жерде дубинканы антип салып берем, мынтип тыгып берем дешип, шымдар шыпырышып алып сайгылашып алам көргөн да. Кыскасы дедим, мен айткан нерсени дедим, но делодо жазылган кандай болсо, дал ошондой кылып айтып беришиң керек деди. Тергөөчү, жана уголовный розысканын балдарычы. Анан мен ошентип жатып ивесте 1,5 ай өткөндөн кийин мага ошо правозащитадан ошо бир орус аял бар эле, Светлана деген. Ошо келди да. Короче, сени деди, ошо жерде милициялар ушинтип уруп мойнуңа алдырып атыптыр. Сен мага деди, ачыгын айтышың керек деди. Булар ошо жанагы келип атканда, правозащитадан адам келип атканда биринчи мени ивестен алып чыгышты да. Алып чыгышып, азыр сага келип сурак кылат деди, сенден сурайт деди. Эгер лишний бир сөз сүйлөсең, алың келет, азыр кайра кетет деди. Кеткенден кайра биздин өзүбүздүн колубузда каласың деди. ИВСтен ачыгып туруп, свиданка бар эле, ошо свиданкага алып чыкты. Орус менден сурады, сен кандай ушинтип уруп атырбы деп. Үчөө экөө кыял менен момун жанымда карап турган да, сүйлөткүзбөстөнчү. Бир сөз сүйлөгөн эмесмин. Мен кылгам, мойнума алып атам. Ушунча нерсени мойнуңа алдыңбы, сен кылган эмес экенсиң го дедилер. Кылгам деп жооп бергем да. Ошентип ошо аял 3 жолу келген да. Үчүнчүсүндө дагы уже айта албагам да жанагыгачы. Мен ушинтип уруп жана кылышып атыр депчи. Булар ошо алып чыгардын астында мен ургулашып, тепкилеп туруп, анан алып чыкчу эле да. Эгер лишна сөз сүйлөсөң, бул келип кетет, сен эч нерсе кыла албайт бул деген да. Бул сен алып кала албайт бу жерден. Сен болду, мойнуңа алдың, сен камаласың деген да. Анан ошентип жана кылып жүрүп, багып наручник менен эшикке алып чыгышып кетип атканда, милицияхананын ичинде жана дуалда бүдүр цементтер болот го. Ошондо тепкенде баг чалынып барып кулагам да. Кулаганда мына бетте теризи сыйрылып ачылып калган да, бияка салаңдапчы. Аны ошо кыял кармап туруп эле жөн эле кагаз чырткандай эле тартып туруп жудуп алган да. Ошолорду баягы Светлана эже келип сүрөткө тартайын десе тарткызбай койгон беттеримичи. Мурунку сүрөт менен азыркы сүрөттү салыштырып көрөм деген да. Булар мен ошол маалда белмен ылдый иштебей шишип кеткем да. Беттерим баягы терилерди сыйрып алган. Бүт жагым беттерим көгөл болуп кеткен. Үйдөгүлөр келип, туугандарым келип прокуратурага арыз жазып кайрылышкан. 2 саатка ашып кетсе 1 саатка убакыт бергиле депчи. Конвой кошуп бергиле, мазарга барып, апасынын башына чыгып, тупурак салып келсин десем чыгарткызбаган да булар. Баягы чтобы мен чыкканда булар туугандар көрүп, мен ИВСтин ичинде 2 айга чейин бир да тууганыма көрсөткөн эмес да. Тамак алып келгенде деле ошо кийим алмаштырчу эле. Ошондо деле ИВСтин сыртынан буларды мага бетме бет эч кимди жолуктурган эмес да. Эч кимге көрсөткөн эмес 2 айга чейинчи. Ошо апам өткөндө да булар чыгарткызбаган да. Прокуратура өзү шерик болуп чыгарткызбай койгон бу жердечи. Акелерим келип, ушунун ордуна мен 2 саат болсо 2 саат качып кетсем мен мойнума алам бүт нерсени. Чыгарып бергиле десе прокуратурадан ham уруксат бербей койгон да. Булар мен туугандарым прокуратурага арыз жазганы келип атканда, булар мен туугандарымдын астынан киришкен да прокуратурагачы. Андан мурун прокуратура арыз жазгыла деп жана кылган. Арыз жазсаңар карап жана кылабыз депчи. Булар жана 3 милиция кирип чыккандан кийин прокуратура кабыл албай койгон, болбойт, чыгарбайбыз депчи. Өзү закон боюнча 2 конвойду кошуп берет экен да. Мен кийин сүрүштүрдүм да буларды. Сураштырсам ошо жанандайга 2 конвойду кошуп берип, барып чыгарып кайтып алып келет экен да. Булар ага дагы чыгарган эмес да. Мен ИВСтен ошо соттон чыгарып больницага көрүнсүн деп. Больницага көрүнүп жүргөндө ham көтүмөн аңдышып жүргөн да буларчы. Бул 3-жүзүндө анан мен ошол жерде ИВСтен сигареттин пачкасына үйгө кат жазып чыгаргам. Ушинтип мен башынан баштап жазгам да, ушу кайерден баштап уруп жана кылгандарын полный калтырбай жазып, анан жанагындай бир банкада чыгаргам бул каттычы. Банканын крышкасына кымчып отуруп,
зорго чыгаргам. Кагазды көргөндөн кийин анан менден чоң ошо акем келип, кагазды Светлана эжеге берген да, мынакей ушинтип кат чыгарыптыр деп. Мага ошо Светлана эже алып келди, ошо 2 ай болоюн деп калганда. Мына деди, "Но кагазды сен жазгансың" деди. "Жазгам" дедим. "Уже" деди, "Сен айтсаң да келтек жейсиң, айтпасаң да келтек жейсиң" деди. "Бирок" деди, "Сен азыр бу жерде мага ачыгын айтсаң, булар сени уралбайт" деген да. Анан айтып бергем да бардык болгон нерсеничи. Ошондо дагы булар ал кеткенден кийин эле кайра баштачу эле да. "Сен ушуга жана кылып атырың, бир сөз сүйлөсөң, лично сөз сүйлөсөң. Азыр анти беребиз, минти беребиз" дешипчи. Булар ошо жана кылгандан кийин мен ошо жерде медэксперт сүрөткө тарткан. Жипчылаңач кылып чечинтип, ИВС'ин ошо жанагы ичиндеги свиданка канадачы. Булар шылдыңдап ошондой ham күлгөн. ИВС'ин ичинде бу бияка киргенден элдин астында жанагындай шым чечип, жанагы болбойт дешип, ар нерселерди айтып, кыскасы жана кылганда чечтирбештин аракетин кылып, анан ошо Светлана эже айтты, "Полный чечинесиң" деди, "Мен сени сүрөткө алып алышым керек." Медэксперт экөө полный көгөргөн жерлериме чейин, баягы шишиген жанагыларды полный сүрөткө алган да. Мен ал жерден ошо Светлана эже сот алып барды, соттон чыгарды. Баягы убактылуу сот болгончо больницага көрүнүп жана кылып турсун депчи. Ал жерден чыгып мен өзүм больницада жаткам, 10 күн лечение кылгам. 10 күн лечение кылып атканда больницага момун, кыял, жолдош үчөө барган магачы. "Сен ушинтип больницага жатыпсың" депчи. "Заявленияңды алып кой, болду. Биз жана кылбайбыз" деген да. Мен албайм дегем, албайм. Заявлениямды жана кылбайм десем, булар ошол жерде больницада врачка кирип туруп, мен анализдерими простатит деп жаздырып койгон буларчы. Мен өзү анализдерим бөйрөгүм шишип жана болуп жаткан, тамандарым саргайып шишип кеткен. Белдеги, буттагы көгалаларды вообще жана кылбагандагы жөн эле ИВС'те жатып простатит болуп шамалдап калыптыр деп эле жанагы диагнозду чыгарып беришип койгон да. Кийин биз сот болду, ошо 2007 июлда болду. Сот болгондо медэксперт алып келип туруп кагазды берди да. "Мына мен ушу кагаз менен доказать этем" десе, сот мага деди, "Буну азыр көгөргөн жерин азыр доказать этип бересиң" деди. Мен лечение кылып, үйдө дем алып бүткөнүмөн кийинчи алар медэксперт айтты, "Мен азыр деди доказать этпейм" деди. "Мен сага деди сотко төлкө кагаз менен, дело менен доказать этем" деди. "Жок, сен мага ушу боюнча доказать этишиң керек" деп туруп алды да. Анан булар доказать эте албайм деп туруп медэксперт делону таштап койду. Сот булардын пайдасына чечти дагы. Мен доказательство жок деп туруп делону жаап салган. Ошо менен жүрүп, арадан анча убакыт өткөндөн кийин жалбат сотко кайрылганбыз да. Жалбат соттон да ушинтип доказательство жок, урганын көргөн адам жок деп туруп делону жаап койгон. Андан кийин мен республиканский больницага келгем, белимен ылды иштебейчи. 1 ай бу жерде лечение кылгам. Лечение кылып кайра буларды Верховный сотко жазганбыз, Бишкекке. Верховный соттон да ушулардын пайдасына чечилип калган да. Анан акырында мен ошо 2012-жылы бөйрөгүмөн операция болуп, ириң бөйрөк ошондон зака кетип, бөйрөк ириңдеп кеткен экен да. 2 бөйрөктөн ириң алдыргам да. Ошондон анан булар менен соттошпой койгом да. Булар мен ошо соттошуп жүргөндө кандай тууганым болсо, бир жөн эле бир простой иш менен милицияга түшсө дагы мен алып барып тыгып берген да ортосуначы. "Мынакей сен ушу тууганың экен", туугандарым айтыпчы, "Сен ошонун заявлениясын алдырсаң, биз сен ишиңди бүтөрүп коебуз, андай кылабыз, мындай кылабыз" депчи. Ар кимди ортого кымчышкан да. Акыры анан ушу Верховный соттон чечилбегенден анан мен соттошпой койгом булар мененчи. Ушу менен жүрүп 2012 бөйрөктөн операция болуп, ириң алдырдым. Ошондон бери ооруч эле да бел менен бөйрөктөрчү. Ал кече жакында 2020 кышында уже оору күч алып кетти да. Анан оору күч алып кеткенден анан жазда белден ылды иштебей калганда анан бияка больницага келдим да. 1 жыл болду ушундай. Үйдө 4 ай үйдө жаттым, эрте жаздан баштап күзгө чейин. Ноябрда бийке больницага келип жаттым да, 12-ноябрь күнү больницага келип,
Не деген? Октябрда келдим. Не деген диагноз койду? Костный туберкулез деп диагноз койду. Баягы ошо омуртканын ортосунда кемирчектерин 4-өө ириңдеп, 4-өө жок болуп кеткен экен. Бул жанагы ошо ортодогу диск деп коет экен, ошо жок болгондон кийин баягы жүлүн менен нерв тамыры кымчып калган, анан белиштен ылдый иштебей калган да. Бул жанагы үстүңүзгө чыгып секиргенден улам неден болгон? Бул ошондон болгон. Бул мен ИВСте жатканымда эле ошо омурткам доңкоюп чыккан да, ИВСтен чыккандачы. Омурткам кыйшайыпчы. Репсканский больницада жатканда дагы жанында аппарат менен чойдурган омурткалардычы. Баягы оору токтоп калган эле да ошондочу. Бул ошондон бери эле баягы ириңдеп жүргөн омуртка экен да. Акырында ошо 4-өө жок болуп кеткенде анан баягы жүлүнү сыгып калганын айла жок бияка келип жаттым да. Берден 3 ноябрь күнү операция кылды. Октябрда келип жаткан элем, 12 октябрда. 3 ноябрда операция кылды. Азыр мына операция кылгандан кийин деле ошо дагы деле ошо бут жакшы иштебейт да. Эки бутуңуздан ошо белден иштебей калды. Белден ылдый иштебейт. Эми сиз кайра арыз жаздыңыз да ошондо? Теңгелер үстүнөн же Адвокатым жазып атыр да азыр. Ошо кайра да сотко берип жана алып атыр да. Эми ишенесизби ошол сотто утуп чыгарыңызга? Билбейм, эми бул дагы кандай болот. Да, жогорку жактарга кайсы жакка кайрылдыңыз соттон башка? Башка эч жакка кайрыла элекмин мен. Бул кагаз мага кече жакында эле келди, декабрдын акырында келди, жаңы жылга жакынчы. Ондон ошо кагаз кайтарылып каралсын деген кагаз ошо кече жакында келди. Ага чейин мен билген эмесмин да буларды.